Комузда койноту обонсозгон Медер Мырзалиев Түгөн Улусбек атындагы оттук орто мектебинин 6-чы классынын окуучусу. Таланты минтип ташкындыгы менен ал өзүнөрүн өргө чаба албай, өзү менен өзү болуп келген. Андыктан ал айылдагы жүндүмдүү балдардын башын кошкон иш-чараны уюштурган ушул эле мектептин мындан 10 жыл мурунку бүтүүчүлөргө абдан ыраазы. Быйыл биринчи орунду алып, биринчиликти алып районго өттүк. Эми Кудай буюрса райондуктан да өтөм деп тилектерим бар. Чынында эле катары манаслардан, ырчылардан жана бийчилерден турган бул концерттин катышуучуларына калыстар тобунун сынагынан өтүү кыйынга турду. Анткени алардын чеберчиликтерине башында белгилүү манасы Жусуп Мамайдын чөбөрөсү Турнал өңдү профессионал турган адистер көз салышты. Ар бир жаштардын бийлегенде бирөөндө болбосо бирөөндө кыргыздын салты, кыздын, жигиттин образдары өз өзүнчө сакталган бир жакшы баалуулуктар бар экен. Мен ошолорду көрүп абдан сүйүнүп отурам. Элеттик таланттардын өнөрлөрүн өргө чыгарууга өбөлгө Булгаров сынактын жалпы байгелик фондусу 45 миң сом түзүп, анын баарысын оттук орто мектебин мындан 10 жыл мурун аяташкан азаматтар көтөрүштү. Айтымдарында алар ушуну менен чектелип калышпай, кимдик канаттанган айылын көтөрүү багытында дагы бир катар аракеттерди болжошууда. Экинчи багытыбыз ушул биздин оттук капчыга бир эле ушул капчыга бир баардык шарты менен атайын бир чоң сейил багын куруп жатабыз. Бул сейил бак Кудай буюрса бүгүнкү күндө долбоору даяр болуп, баардык колгулор коюлуп, Кудай буюрса мына деп жүзөгө ашкан турат. Негизи акыркы 3 жылдан бери Нарын облусунда бүтүрүүчүлөрдүн 10 жана 20 жылдыкта айылдардын өнүгүүсүн камсыз кылжатындагы иш-чаралар менен коштолуусу жакшы салтка айланды. Мисалы, өткөн жылы алардын күчү менен жалпы Теңир Тоо аймагы боюнча 10 миллион сомдук жумуштар аткарылган. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук 1-канал, Нарын району.